интернет сайттарына жарияланған маалыматтар менен тааныштырып, студияда Шеркул Турганбаев, саламатсыздарбы. Өкмөткө караштуу финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматынын төрагасы Гуламжан Анарбаев саватсыздыгын көрсөтүп, мамлекетке залакасын тийгизүүдө. Айтсак, аталган кызмат коммерциялык банктарда мүлк сактаган кардарлардын маалыматын берүүнү талап кылган каты интернетке жарыяланып кетти. Бул эмне деген шермендечилик? Булар банктарды чүлүктөп, кардардын ар бир тыйынын элге жайып отурса бирөө бизге ишенеби? Бизге инвестор, ишкер деген келеби? Кызыгы неметкен кыз отурган кыздын бетин тытат дегендей, Гуламжан Анарбаев кат туура эмес жазылганын айтпастан, катты жайылткандарды жазалоо үчүн УКМКга кайрылыптыр. Анын жөө жумогуна ишенсек, террордук ишти каржылоого жана кылмыштуу кирешелерди адалдоого каршы аракеттенүүгө багытталган имиш. Анарбаевдин акылсыз аракетине кыргыз жериндеги банктардын бирикмеси, экономика министрлиги жана жогорку кеңештин айрым депутаттары каршы чыкты. Гуламжан мырза ойлонулбаган кадамдар менен мыйзамга каршы аракетке барып, банктарды кысымга алганыңыз билимиңиздин тайыздыгынан келип чыккан жокпу? Ар бир банктык эсепти билүү аракетиңиз менен эмнени көздөдүңүз эле? Бул кадамыңыз менен биздин өлкөгө келе турган инвестордон, жеке ишкерлердин баарын качырганыңызды мойнуңузга аласызбы? Бүт өлкөнүн аброюн төккөнүңүздү билип, кызматтан тез арада кетип калбайсызбы? Улуттук банк 2018 жылдын 10 айында Кыргызстандан 444 миллион доллар каражат сыртка чыгарылып кеткенин жарыялады. Бул сумма өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 22% көп жана сырттан келди деп айтылып жаткан каражаттардын 1/4 түзөт. Адистер мунун кооптуу белги экенин эскертип, өлкөдөгү саясий экономикалык жагдайлар менен байланыштырууда. Өлкөдөн чыгарылып кеткен каражаттар боюнча ноябрь жана декабрь айларынын статистикасы чыга элек. Эгер эсепке кирген акыркы октябрь айын алсак, бул айда Кыргызстандан 56 миллион доллар чет өлкөгө которулган. Ал эми жалпы 10 айда чет жакка чыгарылган акчанын көлөмү дээрлик 0,5 миллиард долларга чукулдады. Кыргыз бийлиги адатта чет өлкөдөгү мигранттар мекенине жылына 2 миллиардтан ашык акча которо турганын билдирип, муну жетишкендик катары баалап келет. Улуттук банк быйыл 10 айдын жыйынтыгы боюнча деле бул сумма 2 миллиард 242,7 миллион долларды түзгөнүн расмий кабарлады. Бирок мунун 1/4 бөлүгү, тагыраагы 444 миллиону кайра сыртка чыгып кетип жатканы адистерди кабатыр кылууда. Кеп болуп жаткан каражаттын 90%дан ашыгы Евразия экономикалык биримдигине мүчө, коңшулаш Орусия менен Казакстан мамлекеттерине чыгарылган. Калгандары Европа өлкөлөрүнө жана АКШга жиберилген. Ажообуз баш болуп коррупцияга аёосуз күрөш ачып, тойгончо жеп өлгөнчө каргангандар какала баштагандары байкала баштагандай. Ага болбой эле страустун кейпин кийишип, жогорку кеңештин бийик трибунасынан кылыктанып кыйкырган өкмөттүн курамында коррупцияга каршы өкүртө иштеп жаткандардан кылык жоруктарын көрүп туруп, айласыз жакаңды кармайсың. Ошол эле Зилалиевди Кыргызстандын бар байлыгын тескеген кызматка коюп жаткандагы жогорку кеңештин өнөр жай, энергетика багытын тескеген комитетинде төрагасы Рыспаев баш болуп, аны апендинин кызындай мактап жатып калышпады беле. Ошол жыйындагы Зилалиевди мактап, жер сууга тийгизбей, биринен бири сөз талашып сүйлөгөн комитет мүчөлөрү учурда кандай акыбалда болушту экен. Айрыкча Акаев учурунда мамлекеттик мүлк фондунун банкроттук башкармалыгын тейлеп, жүздөгөн, миңдеген мекеме ишканаларды, завод фабрикаларды жең ичинен жеп көнүп калган Республика Атажурт фракциясынын депутаты, апей, кечиресиздер, депутаты Экмат Байпакбаевдин айткандарын угуп отуруп, Зилалиевдей кадр ушул убакытка чейин кайда катылып жатты болду экен деген ойго аргасыз жетеленет экенсиң. Мисалы убагында Тойчубек аты Жолчубекке айланган Майра Мапчебиздин сүймөнчүлүгүнөбү же сүйүүсүнө арзыган Тойчубек Касымовго, 2005 жылдан кийин чет жакка сапар алган Сапарбек Балкыбековго, Америкада кыдырып жүргөн Кыдыкбек Исаевке, транспорт министрлигинде каалаганча тайраңдаган Нурлан Сулаймановго окшогондорго карата козголгон кылмыш иштеринин тагдырынан кабар алган киши барбы деги? Же баары Данил Урицкий болуп кетиштиби? Кааласа укук коргоо органдары керек адамын 7 саатка жеткизбей желкесинен кармап таап келишет экен го. Азыр деле түйүнчүктөрүн түйүп алып, өйдө жакта алаңдап карап отургандар толтура, кашайгырдыкы десе.
өз уулын жөндөп тарбиялай албаган полковник эл коопсуздугун коргоп жыргатабы. Ансызда Акылбек Мамасейитовдун Жалал-Абад ички иштер башкармалыгын башкарып тургандагы бир топ мыйзамсыз иштери боюнча маалыматтар желдей тарап, акыры кызматтан алынган. Эми уулу кылмыш кылып кармалып отурат. Мындан кийин Мамасейитовдун ИИМ тармагына иштөөгө моралдык укугу жок. Жакын жолото көрүбөш керек. Андан көрө АКС анын чуулгандуу иштерин текшерип чыкса ашыкча болбос. Баса Көрөгөч Маамыттын айтымында учурда Мамасейитов уулун бошотуп кетүүгө далалат жасап жатканын, ал үчүн жогору жактагы лөктөрдүн капчыктарын жашылбайларга толтуруу аракетинде экени айтылууда. Мыйзам баарына бирдей болушу керек. Колуң менен кылганды моюнуң менен тартасың деген макал эске түштү. Эки күн мурун Бишкектин Свердлов райондук сотунун мурдагы төрайымы Эльвира Жаркеева камакка алынып, УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Ал эки кылмыш ишине фигурант болууда. Биринчи иште ал 2016 жылы кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланган, кызматтык жасалмалуулук кылган жана туура эмес өкүм чыгарган деп айыпталууда. Экинчи иши дагы кылмыш жаза кодексинин 304-беренеси, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана 328-беренеси атайылып сот адилеттигине жатпаган өкүм, чечим же башка сот токтомун чыгаруу боюнча козголгон. Ал жеке ишкерлерге, кытайлык ишкерлерге кыянатты кылган деп айтылууда. Ал эми тар чөйрөдө бул Жаркеевнин чуулгандуу чечимдеринин артында Ак үйдө соттордун серий кардиналы болуп келген атагынан чатагарбын Манас Арабаев тургандыгы айтылууда. Арабаевти президент кылмыш жообуна тартпай туруп кызматтан алып койду. Негизи Арабаевдин ишмердүүлүгүн тыкыр текшерип койсо, Жаркеевнин жанына сөз жок барат эле. Бийликтин ушул ишке дарамети жетет болду бекен. Жогорку кеңештин депутаты, КСДП фракциясынын мүчөсү Музафар Исаков өз каалоосу менен депутаттык мандатынан баш тарта тургандыгы маалым болду. Эске сала кетсек, ага башкы прокуратура депутатты коррупция беренеси менен өткөн жылдын башында кылмыш ишин козгогон. Ошондон бери депутаттык мандатын тапшырбай кызматта иштеп келген. Депутат Сузак районундагы Ташбулак айыл өкмөтүндө иштеп турган кезинде 2010-2015 жылдар аралыгында мыйзамсыз 315 токтом чыгарган. Аны менен айыл чарба багытындагы 15 гектарга чукул жерде жеке турак жай тургузууга берип жиберген деп айыпталууда. Текшерүү учурунда адамдар жер тилкелерин 1500-3000 долларга чейин сатып алганын билдиришкен. Иште быйыл жайында Сузак райондук соту карай баштаган. Башка прокуратура негизи мындай оор берене менен айыпталгандарды дароо камашы керек эле. Эми камайбы же кашайып актап салабы, айтор ишенип болбой калдыго. Жогорку кеңештин эл аралык иштери, коргоо жана коопсуздугу боюнча комитетинин бөлүм башчысы Арсен Закиров 6 жылга эркинен ажыратылды. Бул тууралуу прокурор Мирлан Сооронколов билдирди. Анын айтымында аталган чечимди Бишкек шаардык соту кабыл алды. Буга чейин 1 май райондук соту Арсен Закировду шарттуу түрдө 6 жылга эркинен ажыратуу тууралуу чечим кабыл алган. Бирок прокуратура тарабынан киргизилген көрсөтмөдөн кийин чечим өзгөртүлгөн. Эске салсак, Арсен Закиров ага карата жүргүзүлгөн текшерүү жана Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинен ишенип берилген мүлктү жат түрдө ээлеп алуу жана жасалма документтерди, мамлекеттик сыйлыктарды жана мөөрлөрдү даярдоо жана колдонуу беренелер боюнча козголгон кылмыш ишинен кийин кармалган. Ал Чыңгыз Айтматов атындагы эл аралык сыйлыкка бөлүнгөн 30,000 доллар каражатты уурдап алгандыгы үчүн айыпталган. 25 декабрда Бишкектин 1 май райондук сотунун судьясы Эмиль Кайыпов экс-депутат Аскарбек Шадиевди сыртынан 10 жылга эркинен ажыратты. Аскарбек Шадиев парламенттин эл аралык иштери боюнча комитетинин төрагасы болуп туруп, кызмат абалына кыянаттык менен пайдаланып, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши белгилеген Чыңгыз Айтматов атындагы эл аралык сыйлыкка жыл сайын мамлекеттик бюджеттен бөлүнүп турчу 30,000 долларды билмексен болуп башкалар менен биргелешип уурдап алган жана мамлекеттик чек араны мыйзамсыз кесип өткөн деген айыптар менен 10 жылга кесилди. Эсиңиздерге сала кетсек, Аскарбек Шадиев кылмыш иши козголгон күнү Лейлектен Тажикстанга чек араны мыйзамсыз кесип өтүп, андан ары АКШга качып кеткен. Ага Интерпол аркылуу эл аралык издөө жарыяланган. Грузиянын өкмөтү карыздын айынан кара тизмеге кирген 600,000 жарандын банктык карызын жокко чыгаруу тууралуу чечим кабыл алды.
Бұл туралы Тенгриньюз кейзі қабарлады. Сөз банктары, онлайн ұйымдар, жанавашқа қаржы институттары алдында қарызы бар 600 мин жаран туралы болып жатады. Жалпы жолынан сумма 1,5 миллиард лари, 565,13 миллион долларды түзді. Бүгінгі чечімге алайық, жарандарымыздың бұл қарыздары жоққа шығады деп білдірді премьер-министрі Мамука Бахтадзе. Өкімет басшы белгілегенде 600 мин жарандың 150 мині социалды қорғосы жоқ жана дағы бірнече 19 мині денсаулығы чектілген жарандары. Бізден қалық жаңы жылды қарызы жоқ тосот деді алы. Қарыздарды жоққа шығару 15 декабрда башталып, айдын аяғына чейін созылады. Сіздер интернет сайттарына жарияланған мағлұматтарға күйе болдыңыздар. Еске салсам, кетке материалдар 7-ші каналдың көз қарашын білдірбейді. Студияда Шеркул Тұрғанбаев болды. Саламатта тұрыңыздар.